Саламатсыңарбы балдар? Бүгүн биз силер менен адам жана коом сабагынан онлайн сабак өтмөкчүбүз. Биринчиден биз жагымдуу маанай түзүп алайлык. Бүгүнкү өтүлө турган тема баарлашуу деп аталат. Баарлашуу деген эмне? Силер бул сөздү кандай түшүнө аласыңар? Бүгүнкү өтүлө турган теманын максаттары: окуучу бул темадан адамдын жашоо чөйрөсү, адам менен табияттын өз ара байланышы жөнүндө түшүнүп алышат. Адамдар бири-бири менен кантип баарлаша алышат? Баарлашуу деген эмне? Адамдардын бири-бири менен маалымат алуу үчүн түзгөн мамилеси баарлашуу деп аталат. Маалыматты адамдар жөнөкөй үн чыгаруу, сүйлөшүү, жазуу, жаңдашуу, кыймыл-аракети аркылуу билдирет. Адамдардын калыптануусу, баардык ишмердүүлүгү баарлашуу аркылуу ишке ашат. Адамдар бири-бири менен баарлашуунун натыйжасында ой-пикирлерин жана сезимдерин билдире алат. Баарлашууда кубанычтарды, кайгы-капаларды башка адамдар менен бөлүшө алышат. Баарлашуу аркылуу адам башкалардан пайдалуу маалыматтарды ала алат, билимин жөндөмдүүлүгүн өркүндөтөт. Адамдар бири-бири менен баарлашууда көп учурда өз ара тажрыйбаларын алмашууга мүмкүндүк ала алышат. Баарлашуу адамдын чөйрө менен болгон негизги байланышы. Адам болуп жаралгандан кийин кичинекей бөбөк да баарлашууну сүйөт, каалайт, башка адамдар менен баарлашууну каалайт. Кичинекей бөбөктүн алгачкы баарлашуусу өз ата-энеси менен, жакындары менен болот. Бала 1 жашка чыкканда эле анын тегерегиндеги адамдар менен баарлашууга болгон аракети күч ала баштайт. Силер билесиңерби балдар, баарлашуунун канча түрү бар экенин? Баарлашуунун күнүмдүк баарлашуу деп, кызматтык ишке байланыштуу баарлашуу, ынандыруу максатындагы баарлашуу, этностор аркылуу баарлашуу болуп көп түрлөргө бөлүнөт. Баарлашуу каражаттары. Баарлашуунун негизги каражаты бул сөз экендиги талашсыз. Ошондуктан адамдар бири-бири менен дайыма сүйлөшүп, сөз аркылуу, мамилеси аркылуу баарлашып турушат экен. Силер балдар, мындан кийин өзүңөр ушул баарлашуу деген теманы окуп, үйгө тапшырма ушул темадан 2 суроо беремин. Силер ошол суроолорго жооп бере аласыңар. Адамдар эмне үчүн баарлашат? Баарлашуунун канча түрү бар? Ушул 2 суроого жооп берип келесиңер. Бүгүнкү сабакка көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Балдар, эмки сабакта көрүшкөнчө саламатта калгыла.